Almazbek Atambayevti Ооравалда мажбурлап сотко алып келишти. Ал кийингенге дагы жетишкен эмес. Кийими канга боелгон. Баткенде тажик чек арачылары тарабынан кыргыз аскери сабалды. Бишкекте аскерге милдеттүүлөрдүн тизмесин эмне себептен чогултуп жатышат? Бангизат менен иштегендерди калкалап жүргөн жаран. Садыр Жапаров жашаган жерге нааразычылыкка чыккандар. Оңой үй алып беребиз дегендерге алдангандар. Чыгарылыш өзөгүн ушулар түзөт. Саламатсыздарбы? Almazbek Atambayevti Ооравалда мажбурлап сотко алып келишти. Мурдагы өлкө башчынын ден соолугу начар экенине карабастан күчкө салып 1-май райондук сотуна алып келишти. Almazbek Atambayev азыр бул машинада 47-чи колониядан күч колдонуп конвоирларга, конвойго берип өткөрүп бериштир. Almazbek Atambayev футболка чан ошол суукта, карда жеңил кийимчен өткөрүлүп берилген. Күч колдонуу жолу менен. Эми айта кетейин, 47-чи колония бул дарылануучу мекеме. Ошол мекеменин башкы главный врачы 11 мартта заключение берген прокурорго. Бул заключениеде айтылып жатат. Almazbek Atambayevди биринчиден колонияда кармаганга мүмкүн эмес, анткени анын өтө оор оорулары бар, тяжелые заболевания. Экинчиден сотко катыша албайт. Ушуну билип турушуп, күч менен мажбурлоо түрүндө бул жак өткөзүп беришиптир. Almazbek Atambayev үчүн бул соттон караганда ден соолугу, өмүрү маанилүү. Ошондуктан ал киши азыр футболка чан отуруп сотко катышуудан, чыгуудан баш тартып жатат жана бул мыйзамдуу болуп жатат. Бул мен айтып жаткан маалыматтар белгилүү прокурорлорго. Ошондуктан тиешелүү прокурорлор азыр ушул жерге келип Almazbek Atambayevга карата мыйзамдар иштешин талап кылып, артка 47-чи колонияга кайтышын көзөмөлгө алыш керек. Бүгүн койташ иши боюнча отурум саат 2:00 белгиленген. Уна ичинен Атамбаевге тез жардам чакырышты. Дарыгерлерди жаза аткаруу кызматынын кызматкерлери чакырган. Все нормально? А почему вы так быстро уезжаете? Азыр деген тез жардамды чакырышты. Бул жерден өзүнөн жоопкерчиликти алып салуу максатында конвой кызматкерлери менин оюм бул. Медиктер чакырышты. Алар келди. Almazbek Atambayevга керектүү дарылары жок экен. Сураса элементарно ал дарылар жок. Almazbek Atambayev айтып жатат, ал дарылардын баары жүрөк оорудан жана колонияда. Колонияда. Мени колонияга кайтаргылады деп айтат. Жанында бир да керектүү дары жок. Ошондуктан эч кандай пайдасы жок. Жөн эле келип кетишти. Аларды ушул конвоирлер чакырышты. Анан Almazbek Atambayevди кайра колонияга алып кетишти. Койташ окуясы боюнча отурум Фарид Ниязовдун катышуусу менен уланды. Как сообщили на процессе, к нему применили принудительный привод, но принудительный привод, он тоже регулируется уголовно-процессуальным законодательством. И его невозможно осуществить при наличии в данном случае у обвиняемого заболеваний. В данном случае у Almazbek Шаршиновича были очень явные заболевания, которые на прошлом судебном процессе я видел, даже врачи подтверждали, что он находится, во-первых, на стационарном лечении, во-вторых, у него заболевания, которые препятствуют участию в судебном процессе, и несмотря на это, к нему применили принудительный привод, это незаконно. Это незаконно. Это нарушение уголовно-процессуального законодательства. И за это придется отвечать. Акыры отурумду 30 мартка жылдырышты. Ал эми Almazbek Atambayevге карата бир канча кылмыш иши ачылган. Койташ окуясы Туркиянын жарандарына паспорт берүү анан 2020 жылдагы октябрь окуясына байланыштуу.
Başı жарылган, кийими канга боелган. Баткенде кыргыз аскери тажик чегарачылары тарабынан сабалды. Окуя 19 мартта болгон. Сада айыл аймагында кызмат өтөп жаткан кыргыз аскери чегара тилкесине жакын жерден белгисиз унааны байкаган. Чегарачы унааны кармоого аракет кылып жатып, Тажикстандын чегарачылары кызмат өтөгөн аймакка өтүп кеткен. Тажик чегарачылары аны кармап алышкан. Эки тараптуу сүйлөшүүдөн соң гана аскерди Кыргызстанга өткөрүп беришкен. Бошотулгандан кийин анын башы жарылып, сыйрылган жана кийими канга боелган абалда болгон. Ал тажик чегарачылары менен мушташ болгонун айтып берген. Учурда Жокердин саламаттыгы туруктуу. Ал ооруканада дарыланып жатат. Окуя боюнча териштирүү жүрүп жатат. Буга чейин 10 мартта дагы Баткен районуна караштуу Тескей жерлигинен кыргыз-тажик чегара тилкесинде курал колдонуу менен чыр чатак катталган. 11 мартка караган түнү Баткендин Эски Таш аймагында кайрадан ок атышуу болгон. Эки өлкөнүн аскерлеринин ортосундагы ок атышуу 20 мүнөткө созулган. Мындан улам эки өлкөнүн чегара кызматынын өкүлдөрү жолугушушкан. Бишкекте аскерге милдеттүүлөрдүн тизмесин чогултуп жатышабы? Интернетте тизме топ-топ жатышканы тууралуу маалыматтар тарап жатат. Бул кагазда көп кабат үйлөрдүн башчыларынан алардын аймагында жашаган 1973 жылдан 1997 жылга чейинки аскерге милдеттүүлөрдүн тизмесин сурап жатат. Ал эми Коргоо министрлигинен болсо, документ чек арадагы же Украинадагы абалга эч кандай тиешеси жок экенин билдиришти. 25 жаштан 50 жашка чейинки бардык эркектер аскердик кызматка милдеттүү. Аскердик комиссарлар жыл сайын аскердик эсепте тургандардын бардыгын текшерүү үчүн квартал сайын тизмени сурап турушат. Аскердик билети жок, бир да жолу ала элек жарандар көп. Жыл сайын комиссариаттардын маалыматтары текшерилип турат. Зарыл болгон учурда жок болгондорго белгилүү категориядагы аскердик билет берилет. Жыйырма бир даана ширенкенин кутучасына салынган баңгизаты. Ысык көлдө унаасы менен баңгизат ташып бараткан жаран кармалып, 2 айга камалды. Ал Түп районундагы Тасма айылынын 38 жаштагы тургуну. Ал үйүндө сатуу максатында баңгизат сактап жүргөн. Ал эми атайын кызмат баңгизаттарды сатуу менен алектенгендердин үстүнөн коргоп жүргөн ички иштер министрлигинин мурдагы кызматкерин кармады. Ал буга чейин коңшу мамлекетке баңгизат алып чыгып бараткан 3 адам кармалган иштин алкагында алардын колдоочусу катары кармалган. Анын үйүн тинткен учурда тыюу салынган заттар табылган. Нарасчылыкка чыккандар, гемодиализ алгандар, колдоруна гемодиализ токтосо өмүрүбүз токтойт, өмүрүбүздү сактап калгыла деген жазууларды кармап алышып, мамлекеттик резиденциянын алдына барышкан. Талаптары гемодиализ кызматына тендер киргизүүнүн кереги жок. Кызматты үзгүлтүксүз алуу үчүн өзгөчө эреже түзүш керек. Наразы болгондорго Садыр Жапаров өзү чыгып, көйгөйдү түшүнгөнүн айтып, жардамчылары маселени чечет деп убада берип кетти. Буга чейин депутат Дастан Бекешев мамлекеттик сатып алуулар жөнүндөгү мыйзамдан гемодиализ кызматын алып салууну демилге кылган. Ал арада Ошто оңой турак жай алып беребиз дегендерге нааразы болгондор көбөйдү. Баткен Жалалабаддан бери келгендер бар. Алар үй алып беребиз деген компанияларга берген акчаларын кайтарып ала албай жүрүшөт. Биринчи турак жай деп аталган компанияга карата 30 жаран арыз жазган. Анан келип ушул акча төктүк, анан эмеге компанияга төкүлөдү, төгө бердик. Бузносун төгө берсеңер жеңилдик болот деди, төктүк. Анан кийин пандемия болуп калды, ошодон бери жок иштеке. Ушунга чейин мен ошо 2600 төлөп бергенмин. Буга чейин Ош шаардык ички иштер башкармалыгы S-Line деп аталган турак жай кооперативинин жетекчиси Бактыбек Алиев кармалганын кабарлаган. Бүгүн аны үй камагына чыгарып жиберишкени айтылды. Алиевдин иши анча оор эмес, кылмыштын түрүнө кирет деп билдиришти. Тергөөчүлөр сотко ишенбөөчүлүк көрсөтүшүп, Алиевдин ишин кайрадан башка сот карады. Мурда зыяндын өлчөмү 40 миллион деп туура эмес эсептелген экен. Негизи 7 миллион сом зыян келтирилиптир. Бул ал анча оор эмес кылмыш болгондуктан сот үй камагына чыгарды.
Акыркы учурларда оңой үй алып берүүнү убада кылган кичи компаниялар көбөйүп кетти. Ири каражаттарын берип коюп, үйдөн дагы, акчадан дагы жок алданып калган жарандар дагы үн ката башташты. Жакында эле журналист Улукбек Карыбек уулу Ошто тартылган иликтөөсүн жарыялаган. Анда ондогон жашоочулар өз окуяларын айтып берген. Бул иликтөөнү баштап кооперативдин капканына түшкөн жүздөгөн жарандарыбыздын арыз муундарын угуп, оозубуз ачтык карап калды. Ал Тургай караулетин болбой, Ошко да барып келдик. Бул биринчи турак жай кооперативинен жабыркадык деген Ош облусундагы жарандар. Мен 2009 жылы кооперативке анда Калбай менен Гүлгер деген аялдын немеси менен баягы үндөсү менен келип, өзү чок кошо жүрүп, акчаны төктүрүп Ana kendine ki indakmeye tozmayordu. Ki kalırsak yüzlerin kızıkçılığın yana. Uşu korporatif emok getir, bankrot bok getir. Mayli menim sizlere jardam deyip durma. 60 min som taştap koyup mayli desen dağı belkimden bolıp getir. Meni ökümden birik kendi 240 min som akşa taştap koyordum. Jalpı 138 adam aldandı. 465 min tördünüz. Siz 165 min? 465. Ha, 465 min tördünüz. Siz gitle 2 yıldan beri vermeyin. O 2 yıldan beri. Fibrandan beri. Sizler çapa? Мен 228 миң төктүм. Дал ушундай эле көрүнүш Эслайн турак жай кооперативинде да кайталанып жатат. Кооператив 2020 жылдын 25 октябрында негизделип, Бакыт Алиев аттуу жаран жетектеп келет. Ушул тапта Кыргызстанда иштеп жаткан турак жай кооперативдеринин так саны белгисиз. Бейрасмий маалыматтар боюнча алардын саны 70'тен тегерегинде. Бирок баары эле алдайт дегенден алыспыз. Ушундай компаниялар аркылуу үй алгандар дагы жок эмес. Бүгүн ушулар болду. Аман туруңуздар.